Адам қуанышта болса бақытлы болады. Ошоға дайыма тілек қыл, жақсылықтың ашқышы болайын, жамандықтың жапқышы болайын. 100 сом миллиондан жоғары тұрады, анткен болған сен 200 сом болған ошоны жарып беріп қойдың. Атеген миллиарды бар. Мыңдан бірін беріп атады. Егер де сен мақсатқа концентрация қылсаң, адамдар күледі, масқаралайды, бір күні сен жеткендігің барлығы жоғын ұмытып қалады. Ассаламу алейкум. IT тармағында білім алатқан жастар, көрішкен ойға қуаныштамын. Бұл жөнінде сөз емес, қуаныштамын деген. Адам қуанышта болса бақытлы болады. Қуаныш жөнінде келбейді. Бізде жырғатқан нәрсе де іште, қинаған нәрсе де іште. Кейбір адамдар бар, күн сайын қиналып жүре береді. Аны қинаған бір кісіні көрмейсің, өзі қиналып жүреді. Неге білесің бе? Ішіндегі көралбастық, айлакердік, амал көйлік, ішітардық, сараңдық. Оразоның өзгөчөлүгү ушул. Ушул адаттардан кутулуш керек. Жақсылықты тосмай бар, жамандықты ашмай бар. Жамандықты тосмай бар, жақсылықты ашмай бар. Дайыма тілек қылғыла, е жаратқан, мені жақсылықтың ашқышы қыл, жамандықтың жапқышы қыл деп. Ең жаман адам жамандықтың ашқышы, жақсылықтың жапқышы. Осындай адамдар да толтыра. Видеоны көрсең, андан көресің. Көше аралап барасың, мұндан көресің. Екі қолым қармасып тұрған, біреу түкіріп баратқан, біреу ырғытып жатқан, біреу сөгініп жатқан, біреу мұшташып жатқан. Ай, видеолардан андан да жамандар бар. Құдай бетін нар қылсын. Ошол нерсени көрүп, жамандыкка сен бурулуп кетсең, сенин күнөңдү ага жазыла берет. Ошого дайыма тилек кыл, жакшылыктын ачкычы болоюн, жамандыктын жапкычы болоюн деп. Бул оңой эле нерсе, бирөөнүн жамандыгын көрсөң жашырып кой, сен жамандыктын жапкычысың. Аны соцсетке койгончо шашып, тигил эле бул эле деп жакшылыкка чакырымыш болуп деле адамдар жамандыкты таркатып атат. Эгерде чылымдын сыртында чеккен ден соолукка зыян деген жазуу болбогон адамдар мынчалык чекпесе керек эле. Врачтар деле чегип атпайбы? Билет, билгенин амал кылган башка, билген башка. Ошон үчүн мен тилек кылат элем, биринчи жамандыкты тос, андан кийин жакшы ишти башта. Эгерде жамандыкты тоспой туруп жакшы ишти баштасаң, жакшылыгыңды жамандык жууп кетиши мүмкүн. Дарыянын жээгине дамба курбай туруп шаар кургандай нерсе да, эми куруп бүткөндө сел келип алып кетсе, бүт мээнетиң текке кетет. Ошон үчүн азыр орозодо эки максатыңар болсун. Жамандыкты таштайын, жакшылыкты баштайын. Жамандыкты таштайын, жакшылыкты баштайын. Орозо ошого шанс. Эки душманың экөө тең жеңилип берген учур. Бири нафси, ачкачылыктан жеңилип берген. Бири шайтан, ал байлоодо. Ушул орозо күндөрү баштаган жакшы иштериң уланып кете берет экен бир жылга чейин, эмки орозого чейин. Эгер амачылык, тынчылык болсо. Бирок эч кимге гарантия жок бул тагдырындагы акыркы орозо эмес деген. Орозону орозодо өткөзөлү. Бул сезон. Бизнесмендер сезонда катыш деп калат. Бизнесмен агаңар бар, эжеңер бар, атаңар бар, эниңер бар. Көрүп атасыңар да, алар сезону келгенде өтө катыш деп коюшат. Бирок калган мезгилдерде эс алып жыргап жүрүшөт. Азыр ошондой учур. Сезон, амалдын сезону. Жакшылыкты кабыл алуу, топто таркатуу сезон. Сөзүң менен жакшылык кыл, көзүң менен жакшылык кыл. Дайым эле акча менен эмес. Бирок берешендик кылсаң андан жакшы. Эң кыйыны колунда жок туруп берешендик кылыш. Берешен болуш үчүн сөзсүз мен миллионер болушум керек дегенди күтпөгүлө. Берешендик эмнеден машыгыш керек. Бирөө бирөөгө кайыр садага берет болгону 100 сом. Бирөө бирөөгө кайыр садага берет миллион сом. 100 сом миллиондон жогору турат, анткени болгон сен 200 сом болгон ошону жарып берип койдуң. Атегин миллиарды бар. Миңден бирин берип атат. Ошон үчүн жараткандын өзүнүн таразасы эсеби бар. Эмнеден үйрөнө бер. Бирок бирөөгө кылган кайрымдуулугун кайтып келе турган нерсе бул жараткандын убадасы. Адам убадасынан кайтат, жараткан кайтпайт. Кайтмак тургай бир нече эсе кайтып келет бирөөгө берген. Бул бир колдо жок туруп берешендик кылыш өтө оор нерсе. Экинчи оор нерсе сага керек этип турган адамдар бар. Муктаж болуп турасың бир бизнесмен же начальнигиң ошого акыйкатты айтыш аябай оор. Акыйкатты айтыш аябай оор. Акыйкатты угуш дагы кыйын, көтөрүш да кыйын. Негизи адеп деген бар. Мен саясатта жүрөм. Мамлекет башчысы болобу, спикер болобу, көрүнгөн келип, көзүнө сөөмөйүн такап туруп, андайсың, мындайсың десе бул адепсиздик болуп калат. Ошон үчүн Манас атанын бакайы болгон. Эмне үчүн Манас ата ийгиликке жетишти? Өзүнүн жак деген атасы болгон. Бирок атасы болуп туруп, бакай деген башка ата болуп атат. Баккан ата башка, тапкан ата башка, таптаган ата башка. Бак Жакып атасы бай болгон, бизнесмен болгон, колунда бар болгон, бирок бакай атасы акыл айткан, насаат айткан, жаштарга насаат айткан бирөө сөзсүз керек.
Сырык айталбаганды, чубак айталбаганды, Алманбек ата Алманбет ата айталбаганды, Бакай атага айтса акырын түшүндүрүп койгон. Бала мындай эмес мындай. Бул жерде эрдигиң бар, эсиң жок. Ошону көтөргөн, ошон үчүн жанын алып жүргөн. Кошомат кылсын, мактасын деп алып жүргөн эмес. Ошого эң жакшы кулак насаатты уккан кулак. Ошону апарып аткарып амал кылып койсоң андан дагы жакшы. Бүгүн мага бир теманы айтты. Келетканда Мансур менен сүйлөшсөм, тема эмне десем, туруктуулук ийгиликтин башы. Ушул туурабы? Туура. Эми тема боюнча да кичине сүйлөшөлү. Орозо туруктуулукка үйрөтөт. Орозодон башка учурда ооз жабар учурда тура албайсыңар. Каласаң турасың, каалабасаң турбайсың. Бул жерде туруш керекпи? Туруш керек. Турса болобу экен? Болот. Оз жабар учурда кайдан да болсо жетип барып дасторконда отуруп кала албайсың. Апаң жаныңда туруп, балам чай даяр болду десе, жок, мен сотканы карап күтүп алайынчы апа. Туруп тур, анан кийин чайдан ичем деп отурасың. Режим көрөт атабы? Ошол режим ийгиликтен башат. Анткени бирдекеден мотивация аласың. Мотивацияң эмне? 3 күндүк нерсе. 3 күндөн унутасың. 3 күнгө чейин план түзүп калсаң, 3 күнгө чейин эреже иштеп калсаң, иштеп кетет. Болбосо 3 күн жыргап жүрөсүң, оо, Мансур сонун сүйлөдү. Эмне болду? Мотивация алдым, окумуш кылыш керек. Эмне кылыш керек экен? Ары басасың, бери басасың, башка эч пайдасы жок. Мурда отурат элең, ойлонуп, кыялданып айнекти карап. Азыр болсо ары басасың, бери басасың, 3 күндөн кийин кайра эле айнек түбүндө отуруп каласың. Ошон үчүн пайдаланып калыш керек. Пайдаланып калыш керек десе эле акчаны алып жулуп эмес, кызарган жери болсо жулуп калайын эмес. Идея келди, ой келди, жазып планыңды түзүп ал. Планда иштеген жакшы болот. Туруктулуктун башаты ошол мына. Режим менен жашап атасыңбы? Айтат го, дисциплина бул ийгиликке жеткизет. Тартип. Сама дисциплина эң чоң ийгиликке жеткен ошол. Армияда аскер аябай тартиптүү, бирок сырттан көзөмөлдөйт, генерал көзөмөлдөйт. Андан аркасын полковник көзөмөлдөйт, анан жанагы дивизиянын башчысы, батальондун башчысы, взводдун башчысы. Ошентип отуруп бирин-бири көзөмөлдөгөн үчүн тартип бар. Бирок сама дисциплина бар го. Сага эч кандай көзөмөлдөштүн кереги жок, өзүңө өзүң көзөмөлдөйсүң. Ошол эң ийгиликке жеткен кишилер ошол болот экен. Напсини жеңген адам тартипти дагы орноштурат. Сенин напсиң тартибиңди бузат. Эмне кыласың? Уктап, ойноп эмне кыласың? Туруп эмне кыласың? Машыгып эмне кыласың? Андан көрө кишини уктабайсың. Бир келген өмүрдө дейт напси. Мындай турасың дагы төшөгүң айтат, келчем кайра. Кичине жамынып жат, жаздыгың айтат, менден жумшак нерсени кайдан табасың деп. Эми эле көрүп аткан сүйгөн кызың жөнүндө түшүң айтат, улантпайбы дейт. Анар жакта эшик суук, шамал ызылдап, айнектен билинип турат, ал айтат, чык мага. Машык, келечегиң ушул керек десе, карап туруп, бир келген өмүрдөн жанымды эмне кыйнайын деп жатасың да. Ошон үчүн кимде илим албаса, илимсиздиктин кордугун өмүр бою көрөт экен. Ким спорт менен машыкпаса, бакуатсыздыктын кордугун өмүр бою көрөт экен. Ооба, спорттон результат кылыш үчүн жылдар керек, бир 5-6 жыл керек. 5-6 жыл кыйналып, ийгиликке жеткен жакшыбы же өмүр бою бакуатсыздыктын, илимсиздиктин кордугун көргөн жакшыбы? Бирок илим жөн эле келбейт. Чубак ажыке кыска аралыкта ийгиликке жетишкен бирден бир аалым дейт. Болгону 8 жыл окуп ошол деңгээлге жеттир. Болбосо 16 жыл окуп бирөөгө насаат айтыш үчүн, акыл айтыш үчүн. Азыр бүгүн 5 сааттык тренингге катышып койдуң, эртеге сен деле тренингсиң да. Бүт эле ошол бир мотивация бергендер. Чын мындай ачып койсоң эле акыл үйрөтүп аткандарга чиркин. Андай болуш керек, мындай болуш керек, мындай болуш керек, андай болуш керек. Билбейм, мен деле акыл үйрөтүп атам деп эле коркуп кетем. Негизи үйрөтөм эмес, үйрөнөм деп жашагыла да. Үйрөтөм эмес, үйрөнөм деп жашагыла. Мен айтайын дегеним, аалымдар эгерде туруктуу болсо ошол элимди алат беле. Бир жерде отурасың, аябай адамдар тиякта жыргап жүрөт. Соцсетке кире калсаң, бирөө Дубайда жүрөт, бирөө жаратылышта жүрөт, бирөө ат минип жүрөт, бирөө футбол ойноп атат, бирөө тамак ичип отурат. Бүт бактылуучуларды соцсетке коет. Бир дагы адам чачын тарабай, майкачан түшпөйт. Кыздар дагы сүрөткө эртең менен туруп түшкөн сүрөт. Кыздарды көрдүңөрбү мындай? Ойгону эле бир тартып койсо селфи кылайын деген эч ким андай эмес. Өзгөчө тойго баратканда сөзсүз түшүп коюш керек да. Түндө эле күйөөсү менен 2 саат урушкан. Тойго баратканда жашыныкка кийинет, колун кармайт. С любимым иду на свадьбу деп коп айтпай качы.
Кече эле тилинен заар сөздөр чыкканда жүрөгүм муздап турган. Азыр болсо колун кармап, любимая буду жить вечно. Ты мне нужна как воздух и вода деп коюп коёт. Ошентип отуруп көз тийип атат, көрсөтө бербек элечиз. Көрсөтүп эмне кыласыңар? Туруктуулук ушундай нерсе, тартипке түшүшүң керек. Мен Карабалтадагы медресенин балдарына таң калам. Эртең менен саат 5:00 деген баштады. Көрсө ошо мезгилде туруп, алар Куран окуй баштайт экен. Мен айттым, эмнеге эртең менен туруп Куран окуйсуңар? Ушун жерде десем, эртең менен деп мээ кабыл алыш керек деп эстеп койгула. План түзгөндө ушуну эстеп койгула. Эртең менен мээ бербей кабыл алганда жакшы. Турасың, туруп эле бир роман жазам десең, мээ бере баштайт да. Же турасындагы элге бир сабак өтө баштасаң, мээң бере баштайт. Ошондон көрө алган жакшы деп, эртең менен китеп окуган жакшы экен. Куранбы, хадиспи, жалымдардын баяндугасыңбы? Биз тура турган малды эми атакажутка турганда көрүп каласың алардын окуп аткандыгын. Анан биз намазга туруп, дарат алып бараткан мезгилден кийин тартип менен келип намазды окуйт. Бир жакшы жери алардын жанына барып алып карате көрсөтөсүңбү, ушакташасыңбы, каткырасыңбы, сени такыр карабайт. Куранды окуй берет. Бизди бүт теректегилер башкарат. Максатыңа кетип атканда бир жактан бир алаңды кылышы менен кетип каласың. Бирөө сындап койсо, аны мен урушуп жүрөсүң деп. Сен башкарып атасың, же сени башкарып атам? Азыр соцсеттерде саясатка келгенден бери сындагандар көбөйүп баратат, көбөйүп баратат. Мага айтат, жооп берип койбойсуңбу, айтып койбойсуңбу, деп койбойсуңбу? Алар мени башкарам деп атат. Мен башкартпай атам. Кантип теңелбей коюп атам, бүттү. Убакыт сынылайын, кызырына тиейин. Бая жаш балага тийсесиң го мындай. Мынтип карабай койсо өзүң эле осул болосуң. Тийсең деле мындай нерв неме деген балдар бар го? Деп эле өзүнүн ишин кыла берсе осул болосуң. Сенин максатың эмне? Дразнить этиш керек да. Аха деп оозуна бир сөз чыкканда ох деп анан кайра тийше баштайсың. Класста да ошондой бир бала бар, туурабы? Баары тандап алып ошону дразнить этиш керек да. Бирөөнү тандап алат класста, бүт класстарда бар ошондой. Баардыгы бирип алып ха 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 хи хи деген бирөө болот. Мугалимдер арасында бир тандагансыңар. Ат коюп алгансыңар, бирөөсүнө мультфильм деген ат койгонсуң. Бизде Кинг Конг деген бир бар. Аялды иштейт эле, күйөөсүн Кинг Конг деп койчу. Аял сабакка кирсе, бирөө туруп алып сабактан географиядан берет да. Эжеке, мына Африканын токойлорунда Кинг Конг барбы? Ал шылдыңдап атат. Эжеке болсо, ал Кинг Конг деген ал кино, андай жок деп түшүндүрүп атат. Класс дуу күлүп атат. Ошентип отуруп, бирөө сени жолуңдан тайгылгысы келет, алагды кылгысы келет, кете бер. Адамдардын баардыгы ойлойт, элдин баары эле мени карап атат. Элдин баары эле мени ойлоп атат, сенден башка иштери толтура. Өзүн дүйнөнү борбор ойлойт да, ар бири өзүнүн дүйнөнү борбор ойлойт. Ошон үчүн баягы эшикте мынтип басып эле бирдекеси кемчилик болуп калса эле өзү эле көрсөтүп алат, мынтип алачы. Кете бер, ашып барса айтат, наскиң жыртылып калыптыр деп. Иштеке эмес, кете бересиң. Сен эмес, керек болсо дүйнөлүк банктын башчысынын байпагы жыртылып калган. Стамбулга келет, ал мезгилде Султан Ахмет деген мешит бар, ошол жака кириш керек болот экен. Кирип баратканда тартат эмеспи, шакшук шакшук, ошондо жыртык байпагы көрүнүп калса бүт таблоидтерде чыккан ошол. Кандын үйүндө туз кемптир деп коет. Эч кыжылат болбо. Сен өзүң көңүл бөлбөсөң башка эч ким көңүл бөлбөйт. Өзүң көңүл бөлсөң элдин баардыгы чөтө не того деп барып таап алып, анан сөз кылып тартып звезда болосуң. Бир жолу кичинекей бала болчумун, жайлоодо жүрөм. Балдар болуп тиякта сууга түшүп келе атабыз. Мойдун деген агайдын үйүнө мугалимдер барышты. Менин үйүм өтүш үчүн Мойдун агайдын үйүнө өтүш керек болчу. Анан балдардан бөлүнгүм келбей атат. Бирок ойноп жүрүп шымым жыртылып калган. Шымым баардыгы эле жыртылган. Кичинекей баламын. Анан ошол мезгилде балдардан бөлүнүп айланып көрүнбөй өтсөм болот. Жок, балдардан бөлүнбөй эле өтөйүнчү, балким көрүнбөй калам деген ой менен ушинтип алып келатам деп. Сөрөдө отуруп алып мугалимдер чай ичип атышат, тамашалашып отурушат. Ушинтип мен өткөн мезгилде ха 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 деген каткыргы чыкты да. Жерге кирип кете жаздадым го чиркин. Ошондой кыжылат болуп келип алып эң жакшы шымдарымды таап, эң жакшы кийимдеримди таап, алдымдан ар жакка өтөм карап койсо деп. Бул жакка өтөм, көңүл бөлбөй койсо, өмүш, медеш деп кыйкырам. Бири да карабай койду. Эмне үчүн менин жыртык шымымды карайт дагы жаштагы кийимди карабайт деп өтө таарын. Кийин ойлоп көрсөм, мен алар караган деле жок, өздөрү анекдот айтып отуруп бирдеге күлсө керек ошолорчу. Кичинекей кезден баштап ошондой сезим болот экен да, мени баардыгы карап турат депчи. Кийин түшүндүм, сен менен адамдардын иши жок.
Өздерінің проблемалары толтыр. Өздерінің приоритеттері толтыр. Ошон үчүн аттар бар го, жарышка түшкөн. Же улакка чыккан аттарды көбүнчө көздөрүн жаап чыгат, байкап. Жарышка салганда дагы жаап коёт экен. Эмне себептен дегенде, эки жакты карап алакты болбосун. Көзүң кайка кетсе көңүлүң ошо жака кетет. Ишенбесең, байкап көр. Көздү сакта деген ошо болот. Намазда бир жерди карап тур деген ошол да. Бирок ошондой оккандар да бар экен. Эки жакты карап коюп, ал тургай апам жагдан окуп аткан, же окуп жүргөн эле мезгилде, бир жолу айнекти ороп алып, айнектен ишкерлик адам көрүнбөйт, билесиңби? Мындай караңгы болчу. Апа дей берипмин, апа дей берипмин. Бир маалда карасам Нургыз каткырып атат. Эмне десем, сиз апа деген сай деп апам болду. Деп окуп атат дейт. Деп апа да. Апа деген баланын сөзүн укканда мындай тоготпой кое албайт экен да. Бирөө да бир жолу намаз окуп атып, бирдегесин издеп атса, таппай калып тур да. Десе аркасынан үн чыгат дейт. Оң жакта карасаң оң жакта деп намаз окуп аткан киши. Анан карап атсам жок анан курткандын алдында курткандын алдында деп коет дейт. Анан кере айтып туруп айтып тур дейт. Намаз окуп атканда сүйлөбөш керек десе өзүң таппай атпайсың деп урушмат дейт. Эми билбестик да мунун бардыгы. Намазда эмне үчүн бир точканы кара дейт. Оюң бир жерге топтолуш керек. Топтолгондо концентрация, жан дүйнөнүн ырахаты. Эгер де сен максатка концентрация кылсаң, адамдар күлөт, маскарлайт, бир күнү сен жеткендегин бардыгы ошону унутуп калат. Хонданын өмүр баянын окусаңар кандай кыйналган. Гараждарда отуруп алып, механизмдерди иштеп, инженериясы менен алек болуп, элдин баары айнып калды, өмүрү бүттү, бул ушу менен жинди болуп өтүп кетет деген. Бирок азыр күлгөндөрдү ким эстейт? Эч ким эстебейт. Бирок Хонда дегенде бардыгыбыз билебиз. Хонда дегенде бардыгыбыз билебиз. Ошон үчүн жаратканга жаккан иш дейт, аз дагы болсо уланып турган иш. Бунун өзү иштеп калмак, туруктуулук дегенди билдирет. Жуманын аягында 3 саат тил үйрөнгөндөн көрө күнүгө 10 мүнөттүн үйрөн ошол эффективдүү. Башка күндөрү таштап коюп, жуманын аягында бир 3 сааттан 5 сааттан китеп окуу, андан көрө күнүгө 20 мүнөттөн китеп окуу ошол эффективдүү. Аз болсо да уланып турган иштер. Жаратканга жаккан иш ошол болот. Акжол Махмудов. Жоламан. Айсулу, Мээрим, Игирка жөн жетти дейсиңби? Бул качаңкы балдар кыздар. Тээ карьерасын баштап атканынан бери билем. Жеңилишкен, аябай көп жеңилишкен. Шевченко. Шевченко болгончокту Тайландтан бирдеме жеңип келчү эле, Казакстандан, Россиядан окуган адамдар эле жок эле, азыр бардыгы тааныйт. Таштаган жок. Баштагандар толтурат. Таштабагандар аз ушуну эстеп койгула. Мен Япон керемет сыры деген китебим бар. Ушу жерде коляскадагы кара поезд деген, кара курдун ээси деген жери бар да. Хитоцибаши деген университет бар, ушул Кобе университетине келди. Делегация келди, айкидо. Мен айкидого катышат элем. Ошондо коляскага чейин бир кыз келди. Кийин формасын кийсе кара курдун ээси экен. Мен айттым, кантип бул машыкты көрсө коляскада отуруп деле кара кур болгончок таштап атыптыр. Мен мурда ойлойт элем, кара курдун ээси чёрный поезд десе бир 7-8 адамды жалгыз жанчып койгон бирөө деп, андай эмес. Чёрный поезддерди деле уруп кое тургандар толтура. Алар баштап бирок таштабагандар экен. Программасы бар. Мынча убакыттан кийин бул экзамен тапшырасың, мындай сыноо бар. Техниканы текшерет, катаңы текшерет. Анан кийин бушидо деп коет, ал жагын текшерет, ушинтип кете берет. Анан Зуки Генам Марай деген каратэде бар го. Анан кийинкисинен өтөсүң, ошентип отуруп көк курдун ээси болосуң, жашыл курдун, кызыл курдун, сары курдун ушинтип кете берет да. Сары курдан башталат өзү, кызыл кур, көк кур, анан эң аягында күрөң кур. Таштабаган адамдардын баардыгы чёрный пояс болот экен. Бул бирөөнү жеңип, бирөөнүн мойнун кайрып эмес экен. Ким таштабаса аягында сөзсүз чёрный пояс болот экен. Бизде Кыргызстанда эгерде балдар ошондой машыкса, номер 1 спорт державасы биз болмокпуз. Мен Японияда жүрдүм, биздегидей күчтүү балдар жок, арык-арык балдар. Алар бир тармакты тандайт дагы майын чыгарат, аягына чейин чыгышат ошолор. Бизде балдардын баардыгы биринчи бар эмес болсо деп көпчүлүк ошондой да. Күтүргөн бойдон бокска кетет. Биринчи күнү 100 адам, экинчи күнү 50 калат. Үчүнчү күнү 30 ушинтип отуруп, эң аягында баягы 100дөн 5-10 ашып аткан болуп калганы кеткен. Калганы жөн кетпейт, борьбага кетет. Анан каратэге кетет. Анан агам айткандай 5 жылдан кийин жалпагы жалпак, талпагы талпак бойдон бүтүп кетет. Өзгөргөн эч ким жок. Ошон үчүн бир тармакты тандап алып майын чыгарган. Мен Акжол менен Жоламан несине ыраазы болдум? МММЕге кетип калбаганына ыраазы болдум. Булар МММЕге кетсе деле мушташып жүрмөк, балким Хабибти жеңмек. Бирок бир тармакты алды майын чыгарып атат. Силер дагы бир тармакты алгыла.
IT'ni tandadın arbem taştabağılı. IT degen uşunçalık gerek tarmak, bul kılımdı munsuz elestetüge mümkün emes. Bul kılımdı munsuz elestetüge mümkün emes. Oşoğo baldarım, turuktuu bolda şoğoy, psikologiyalık turuktuuluk bar. Dененin turuktuuluğu bar. Aytatko, jaratkanga eñ jakşı deyt, jakkan nerse deyt. Kıyınçılıkka çıdagan dene oşol turuktuuluk jönünde aytıp atat. Jaratkanga şükür kılgan jürek. Bekerden tilek kılbayız, ey jaratkan Алла, тилимди зикирден айырба, акылымды пикирден айырба, жүрөгүмдү шүкүрдөн айырба деп. Намаз күн сайын башында бирөө айтып атпай, окуу, окуу, окуп тетирен өмүр бою ушундай 5 мал окуй берем деп ойлонуп калмайт. Бирок рахат ошондо, туруктуулугунда. Айтабыз го мен жүрөгүм таза, адамгерчиликтүүмүн, мага кереги жок, намаздын ибадаттын, бул мындай нерсе да. Атаң бирдикеге буйруса, аны кылып кой, муну кылып кой десе, ата, жүрөгүм таза, мен сизди сыйлайм, бирок айтканымды кылбайм деген эле сөз. Жаратканын буйругун аткарбай туруп, кантип жүрөгүң тазалайсың? Ибадат болбосо, тобо болбосо, шүгүр болбосо, дуа болбосо, кантип жүрөгүң тазаланат? Самындап, колду бети жууп койсоң болот. Бирок жүрөктү кантип жуя албайсың? Жүрөктү жууй турган жолдор башка. Мына орозо ошондой жүрөктү жууй тургандай. Жүрөктүн орозосу башка, денеңдин орозосу башка. Эртеден кечке тамак жебей жүрүп эле ойлоп атасың, мен кыйратып атам. Жок, жүрөгүң орозо тутуп атабы, кептин бар ошондо. Кектен, жектен тазаланып атабы? Азыр денең шлактан, зыяндуу заттардан тазаланып атат, Кудайга шүгүр. Орозо аябай ден соолукка пайда. Биз көпчүлүгүбүз билбейбиз, орозо туткандын айынан, орозо туткандын берекеси менен канча оорулардан жараткан сактап келатат, билбейбиз. Адам ушундай болот экен, Алла Таала бекер берген нерсенин кадырын билбейт экен. Мен лыжада февралдын аягында бутумду кичине кайрып алдым. Мурдагы кылган көнүгүүлөрүмдү азыр жасай албай атам. Ошондо түшүндүм, тизең сени көтөрүп жүрөт экен, өтө чоң милдети бар экен. Өтө чоң, ушул кадыр Кудайга шүгүр деп айткенбиз. Ошого берекелерим, мен силерден суранат элем, күнүгө эрте турганды үйрөнгүлө. Туруктуулук ошондон башталат. Колуңдан башка нерсе келбесе да эртең менен тур, эртең менен турганың башкалардан озгонуң ошол. Эгерде ушундай линияны сызып туруп, на старт внимание марш десе биягында 3 адам болсо, 3-өң жарышасың бирдей шартты. Бирок сен эрте турсаң, уктап аткан адам сенин конкурентиң эмес, сен андан оздуң. Спорт кылсаң болот, китеп окусаң болот. Тазалыкка чыгып бассаң болот. Медитация кылсаң болот, ибадат кылсаң болот, бирдеме үйрөнсөң болот, ал уктап жатканда. Ошо уктаба деп койтко, сен уктап атканда тигилер кетип калбасын деп. Мен чоң атам ойготот болчу, балам. Балам. Эртең менен туур. Жайдын күнү чөкөтандардын сайрагандардын көңүлү беле? Шуу-шуу деп өтөт го. Хоп-хоп деп ошо мезгилде балам тур. Сен турбасаң таңдардын Маматбайдын балдары кармап алат десе ыргаң бойдон турат элем. Ушу мен турсам эле келип кучагыма конуп берчи дей. Алар кайда, мен кайда? Ошол көрсө чоң мотивация экен. Тур, өлтүрөм дебей. Мотивация бер бой коткан жакшы экен. Ошон үчүн бирөөнү зордоо кызыктыр. Кызыкса адам туруктуу болот. Акчага кызыгат адам, ошон үчүн Москвага кетип атат, Америкага кетип атат. А ибадаттын кызыгын, даамын татып алгандан кийин адамдар ушмен алек болуп калмак. Ошого кайсыл тармакты тандабагыла? Мисалы мен Мансурдун жанагы телескоп менен ошонду көрүп атам э. Өзү мурда жөн эле тартат болчу. Кудайдын момуну болчу. Аз сүйлөдү. Мен муну тили барбы жокпу дейт элем. Алдында турат эле имам фондунда, анан кино тартканы келди деле отуруп алып сценарийин карап берет элем, анан ага окуп берип коесузбу? Үйүнүн мындай жакшы экенин билбептир мен. Мага окутат болчу. Сүйлөп берип коесузбу? Бир карасам эле өзү сүйлөп жүрөт. Мен эмне шылдыңдагамбы деп койгом кийин. Үйүнүн меникинен да жакшы экен. Аябай уга турган үй экен, эсте кала турган үй да. Азыр келе жатып насихатты койсом деле ушунун үнү. Орозонун пазилеттери. Эң көп маалымат орозоңуз кабыл болсун деген маалымат деген үнүн угуп калам мен. Бирок бир тармак тандап баратат Кудайга шүгүр. Аяка секирген жок, бул жака секирген жок. Негизи секиргенде эле туура, бирок башында. Кичинекей кезде баланы спорт калып бар, жакпай калды, дүздө калып бар. Бул жак жакпай калды, тайфондо калып бар. Арасынан бирөөсү тандап алсын. Силер дагы бир шанс бериле. Тандап алгыла, бирок ушул тандаган жыл менен туура кеткиле. Психологияга туруктуулук керек. Айтып атам го, бирөөнүн соцсеттеги бактылуу сүрөттөрүн карап алып көп эле кызыгат болбо. Ошол адам стресске алып келет. Ал чыныгы бакыт эмес, ал болгону сүрөт. Сүрөт башка, акыйкат башка. Мен азыр келип алып, балдын сүрөтүн тартып туруп же мантынын сүрөтүн тартып туруп жегиле десем, күлөсүңөр да, туурабы? Же жөн эле сөзү башка, өзү башка.
Mantı, барыңарга бирде мантты деп койчуп кеттим. Отурасың, иштеге жок. Бирок чыныгы мантты келген башка. Акыйкат ошол да. А биз сүрөт менен алек болуп жүрөбүз. Сүрөтү соцсет бүт алдамайт. Ошто болгон окуя мен чыгармамды жазгам, кайсы чыгармамды жаздым эле? Ошо өзүм деле мол ушудагы дейм. Баягы ММА менен машыккан баланын түрмөгө камалып кеткен деген. Жакшынакай эле бала келип бирдемени айтса, не, ана мына деп отурган уруп таштаган камалып кетти, жөн эле камалып кетти. Неге мындай камалып кетти деп кийин сураштырса, соцсетти карап отуруп, ошондон стресске түшкөндө бүт эле бактылуу. Бирөө сүрөтүн коюп атат, машина алдым. Бирөө дагы сүрөтүн коюп атат, мен Нью-Йоркто жүрөм, аркасында небоскрёбтор. Дагы бирөө бизнес баштадым, дагы бирөө жумушка кирдим, дагы бирөө диплом алдым. Ошолорду көрүп отуруп, бардыгы эле жашоосу жакшы, бир эле мени ошондой деген сезим келет экен да. Бул биринчиден шүгүрсүздүк, экинчиден бирөөнүн жакшылыгына көрө албастык. Көрө албастык адамдын сонун ушундай жок кылат, өмүрүңдү жок кылат, өзүңдү жок кылат, көңүлүңдү жок кылат. Ошон үчүн бирөө менен ишиң болбосун. Бирөөнүн кемчилиги менен ишиң болбосун, жетишкендиги менен ишиң болбосун. Эгерде сүйүнөсүңбү, жетишкендигин көр, башка бирөөлөргө айт. Анан түштү да көрө албай калган заманга азыр бирөө түшүнөсө да көрө албайсың го. Ал түштү эми. Ошо эмнесин айтасың депчи. Ошого балдарым. Ушул китепте ошол окуя бар. Анан антраманында. Антраманында көпчүлүгү сурайт, агай ушул болгон окуябы же болгон окуябы? Лира менен Сирена барбы? Мен айтам, Лира менен Сиренаны бул жакта сырын айтпаган эми өзүм айтып бермек болом. Сыр бойдон кала берсин. Мен олимпиадага катышкан жери бар го, ошол өзүмдүн башымдан өткөн. Биринчи жолу мени олимпиадага апарган себеп кандай болгон? Сабакта отурабыз. Анда телефон жок, WhatsApp жок, SMS жок заман болчу. Жыргалас силерде, бизде андай жок эле. Бир убакта айтып калды, бүгүн кечиресиздер, райондун борборунда биология боюнча, зоология эле олимпиада болот экен. Ким барат деген суроо болду. Сатар агай жок экен, Сатар агай үйүндө экен. Гүл жигит деген жигит кетти. SMS ошо болду да, WhatsApp. WhatsApp ошо болчу, WhatsApp үйүнө барып кабар алып келет эле. Ал заман WhatsApp. Ким класстан катышат деди, бардыгыбыз отурабыз. Агайдын үйүнө кетти. Эшиктен бир жарым сааттан гүл жигит келди. Деп эле кирип эле мени көрсөтүп койду. Сен барат экенсиң депчи. Ошол бойдон турдум дагы автобусту күтүп отуруп кеттим олимпиадага. Эч даяр эмесмин. Анча мынча активист болуп иш чараларга катышат болчумун, комуз ойнойт элем, токтоо олунуп аткаргамын. Ошондо мени таанып калгандар көп эле. Райондук пионер үйүнүн, жаштар өспүрүмдөр үйүнүн директору мени көрүп калды дагы Нур жигиттин жооп бергенин көрүмдө отурбады. Аягына чейин отурбады. А мен болсо аягына чейин чыкпайм. Анткени билсем чыгамбы? Окшоштуруп отурам бул жактан жазын. Бирөөдөн бирдеме угуп каламбы деп. Мынтсең эле чыгарып ийет да. Эжеке Нур жигиттин жооп бергенин көргөнчү, мен жалаң эле тигиндей иштерди көрүп, сабак окуганын көрүп өттүр. Анан бир убакта Нур жигит чыкты. Кагап эжеке укпай эле койсо болмок. Чен Нур жигит чыкпай эле койсо болмок. Ошондон нары кетип деле калсам болмок экен. Эжеке уруксатты деген бойдон чуу сызып кетип калсам болмок экен. Бир суроо берди эле, билеттеги суроону окудум дагы жооп бере баштаганда эжеке мындай отурган, бирде карасам көзүн андай калыптыр. Баягы ден соолугуңуз менен куттуктайм, мен сизге рахматмын дегендей жоопторо кетип атат да. Анан экинчиде де баягы эжекенин жүзүнөн эчтеке калган жок, жылмаюу да жок, нур да жок. Отурат. Анан үчүнчү суроо болду, ошондо эжекке көңүлүмдү көтөрүш үчүн мугалим начар окшойт деп коет. Кап, буга бир жакшы мугалим керек экен да, мугалим начар окшойт, бирин бири ушинтип коюшатын депчи. Бул деген сөз учтан көрө келбей эле коесуң деген сөз да. Дейтим деген эле сөз. Чыгып алып өтө катуу уят болдум. Анан ошондон олимпиадага катышам деп келдим. Биринчи жолу кыргыз адабиятынан катышкам. Мында бир шарт бар эле. Комуз ойноп, ырларыңы жазып алып келет элең, ошол да бар эле. Бал кошот эле. Мен комуз ойнодум, дастандарды даярдадым, күү ойнодум. Ошентсем деле өтпөй калдым. Кийинки жылы ыр да жазып келдим, кичине даярданып да келдим, райондон биринчини алдым. Областка келгенде мен комуз мешенип атам, ырларыма ишенип атам, көркөм чыгармаларыма ишенип атам. Областка келгенден кийин мурдарга айтпайбы десең, келгенден кийин айтты, эртең чыгармачылык деген болбойт экен. Комуздун да кереги жок. Ырдын да кереги жок, адабий чыгарманын да кереги жок. Жалаң грамматиканы сурайт экен, адабиятты сурайт экен, кыргыз тилди сурайт экен. Ошондо дагы баягы ой келди да, кап келип эле койсом болмок деген. Галстук таанып алып баягында өчүн карап алат го, өткөн куракта эзиңди өтө кыйын ойлогончу. Ошентип жүргөм, биринчини алам депчи. Мен ойлогом, кирсем эле мугалимдер менин комузумду көрүп, сөзүмдү өзүм көрүп эле дароо эле ушул баланын биринчини бере эле дагы Бишкекке жөнөтөлү деп. Каяктан?
Şunday biri var eken, açkısınday. Менден бурда өтө жакшы өпүргөн кыз болуп калды. Өзү кичинеке арык кыз экен баягы жанагы Ну погодидеги коёнго окшогон чындай. Аны мен ойлоп турмун ошол жердеги бир уорсан кыз экен деп. Анан кирип барып билет алып отурса буга эмне жок деп коём жанында отурган. Чыгып алып жооп берсе эринчил, урчул дегендерди ошондон түшүнбөдүмбү? Эринчил десе ага деле жооп берип атат, урчул десе буга деле жооп берип атат. Фонетика, морфология, синтаксис эчтеке калган жок. Ошону көрүп духум түшүп ал. Все, шанс жок. Аркасынан келе мен экенмин бышырып койгонсуз. Мурда дагы же кийинирээк болбой аркасынан чыгып отурупмун, сыр бербей отурдум. Баягы агай анын сөзүн угуп күлүп башка суроолорду берип ушундай жанданып калган. Мен дагы таң калдырайын деп туруп сүйлөсөм эң ушу ойдон да. Анан аны жооп бердим, муну жооп бердим, колумдан келишинче жооп бердим. Бүтүп эми эмне деткен десем, бир эле кыймыл бар. Ачкысы мынтып калат. Анан дагы бирдекелерди сүйлөп-сүйлөп келип реакция алдырайын деп десем дагы деле жооп жок. Ошентип өтө катуу уят болдум. Түнү менен окугамын баягы чыгармачылык каралбайт дегенден кийин адабияттан окуп-окуп отуруп Муса Жалилге келгенде ушунчадан эми ушул татар тууганыбыз туш келмек беле да окубай койгом. Билетти алсам турат го Муса Жалил өмүрбаяны депчи. Ошондой мезгилде мээңде катылган нерселер чыгат экен бункерденчи. Бир ыры бар го. Эгер сага өлдү дешип келишсе уктуңар беле ушундайын ишенбегин досум андай сөздөргө достор айтпас мени достой көрүшсө деген муабит дептери ошолорду эптеп септеп бирдемелерди кылдым ал деле окшушпай калды ошентип өтө уят болуп кетти кече мынтип жүргөн мужикет жок ушу кетип калсам экен көрүнбөсөм экен секирейин десем эң бийик этаж экинчи этаж экен ал жакта эми кудай бетин аргызын тамашалап койдум ошентип ноокаттуу болду эле Анан ушул аябай жакшы болду. Анча мынча жырылсаңар эч тарынбагыла. Ушул мага мотивация болгон. Эмки жыл Кудай буйурса шашпа деп тургандан кийин. Ушундай даярдандым. Алла Таала ошо жылы мага областтан да бир ишти берди. Анан ушу менен бүтүрөм. Бишкекке келдик. Бишкекте да катыштым. Биринчи күнү сочинение. 5-4 алыптырмын. Грамматикасы 4 беле же мазмуну 4 беле. Менчи грамматикасы 4 болуп калган го дейм. 5-5тер да бар экен. Менден 2-3 алдыга кетип калыптыр. Кызлат болуп отурам. Кийинки күнү болсо билет аласың. Айтор ошондой анан сочинение жазасың тандап. 3 турдан өттүм. Сейтек деген балдар бору бар, билесиңерби? Бул жакта номер 5-чи гимназияда жатканбыз. Анан келип, жыйынтыгын күтүп отурабыз. Бизден бирөө информатикадан алды, дагы бирөө математикадан алды, дагы бирөө географиядан алды биз менен келген балдардан биринчи орун. Кыргыз тил адабияты дегенде тым болуп калды го чиркин. Мен өзү Кара Кылжа районунун Токтогул мектебинен келгем. Ал жерде айтып отпайбы? Мындай кылчы. Токтогул районунун Кара Кылжа мектеби деп тескери айтып койду да. Ушундай да бар экен деп отурам. Ой тоо, сападенияны кара. Ал сападенияч деген эмес, андан өткөн сападения айтайынбы? Кадырбекованы деди. Тым тырс турам. Зал тым тырс, эжеке эки жакта карап туруп. Кайра, ачкысы мынтып. Токтогул районунун Кара Кылжа мектебинен келген Кадырбекова барбы ны экен деп коет. Отурам бир убакта айтып калды. Сен айтып аткан жокпу деп. Сен айтат тур деди эле тур десе туруп алып турмун кетип атам. Адамдар кол чаба баштады. Мен качан Кадырбекова болуп калдым эле, качан Токтогул болуп калдым эле. Эжеке жаркылдап турат. Коркконом эле мен эжекеге жетерде бияктан Кара Кылжа мектебинен келген Токтогулдан келген Кадырбекова деген кыз чыгып калбаса экен деп эле коркуп атам да. Шермендердин шерменде ушундай болосуң эми жетейин деп атканда сен эмес экенсиң деп бияктан карап калсачы элди карап ал элестетип көр баягы абалды баягы сезим бар да элдин баары мени карап турат дегенчи ошентип койгондон кийин баратам кылым болуп кетти го чиркин бир эле тилегим Кадырбеков укпай калса экен деп атам да эгер болсо дагы бул дүйнөдөчү анан бардым анан кийин келип туруп анан берди адашып калган окшойт фамилияңды деп анан берди алдым эл дүркүрөтүп кол чабып атат келгенде куттуктап атат ошол жеңилгеним өтө катуу тийген кийинки жылы областтан өтпөй калгам ал да катуу тийген ушунун баардыгы мотивация болуп олтуруп тынбай иштегем апам айтат эле балам көрдүңбү дейт ошого мен силерди айтам өзүңөр менен бирөөнү салыштырбагыла духуңар түшүп калат өзүң менен өзүңдү салыштыр кечээ кандай элең быйыл кандайсың өткөн жылы кандай элең азыр кандайсың сүйлөштүкпү бул өзүңдү жеңгениң экинчиси бирөөнү жеңгениң ал теңелсе сени теңелбей кой көрүнгөн итке таш ыргыта берсең максатыңа жетпей каласың планың барбы кыймылдай бер ансыз деле өмүр аз бирөө менен айтышканга тирешкенге убакыт аз убакытты сыйла урматта
Жылай бер, қимылдай бер. Құдайым қолдосын, қорғосын, тұрақтылық берсін. Қырғыздың сөздері оқыңызшы. Қара, не үшін мен ауруқана деп, шипақана деп айттым? Елдің бары гүлді ғой. Мені мистер Шифу дейді ғой, осы күндер. Ысып көлді Чолпан атада сода қылып отсам, осы дөңге өтпе депутат болғанмын, шипақананы айтып қойғанмын. Я адамдар көріп алып отырды да, жаңа бірек айтып отырды. Шипақана деген депутат келді, шипақана деген депутат келді. Бірақ шынында өле, шипа деген сөз басқа, ауру деген сөз басқа. Адам Bilimkana деген мектеп бар, bilimsizkana деген мектеп жоқ. Тиянақты результатты ойлайсың, ошоға жетпесең әлі қызылат болып өресің. Ал бір күн келеді, жаратқан береді аны. Сен процесс менен қызық, процесс менен рахат ал. Әрекеттерің бар ғой, текке кетпейді ошоның бардығы. Ошол кітаптарды жазғанда түңіліп кеткенмін, таштап өле қойсам ба деп. Бірақ бүттім, бүткеннен кейін 1 секунд көрінбей қалды. Құдайға шүкір, ошол кітаптарды оқып отырдымдар. Ошон үшін менеттер аты сөз болады. Жаратқан сенің менетіңді қайтарып береді. Адам қайтарып бермей қойшы мүмкін. Алла Тағала бермей қойғанды ұялады. Дуаның екі түрі бар. Бірі жөн еле сөз дуасы, бірі амал дуасы. Амал дуа деген не? Мақсатты қой, әрекет қыл, тынба. Әрекет қылай бер, қылай бер, қылай бер. Берекет Алла Тағаладан. Құдайым қолдасын, екінші дәрежеңіз биік болсын. Шоң рахмат. Депутаттар ошол трибунаға түсілгеннен кейін аты өлетіп жүрсең түскісі келмей қалады. Бардық жерде де шектей береді деген бізде. Мысалы, өткенде бір шекара мәселесі бойынша сұрауларды беріп отсам, менің минутам түгеніп қалды. Жауап берген кісіне минутасы түгенбейді деген де. Ай, барып көріп келдіңіз бе, көріп келіп сөйлемесіз бе деді, жауап бере алмай қалды. Елдің барын шықпай қалдың ғой деді. Жазылып қойдым, кейін жауап берейін деп. Маған келгенде кейбір адамдар екіден сөйлеп жатады. Тоқтатып қойбай ба деп, осы мен тоқтатып қойдым. Бәлкім жақсылық қадір. Депутат болған 3 минутасы бар. Үкіметтен келгендер қалағанша сөйлейді. Қарап тұрып, минутаң бүткеннен кейін қалаған сөйлеп алса болады да, барып көріп келмейсің, мана сөйлемейсің деп, ештеңе дей алмайсың. Тұрып жүр қап барып, жақалашып кетпесең басқа жолы жоқ. Бірақ осы дәрежеде жақсы нәрсе екен, қысқа уақытта көп ойларды батырыңа үйренеді екенсің. Азияның арыстаны деген ошол. Мен сіздерді арыстан болғыла дегенім, арыстан деген баса қалып жеген жыртқыш емес, андайман демес, менталитетің арыстан болсын. Арыстан менталитетін айтып берейін бе? Пил арыстанды көрсе, о, қорқыныш келеді деп қаша деген. Арыстан пилді көрсе, пил болса күшті, о, мяса дейді екен. Көп мяса дейді екен, көрдің бе? Бұл бір. Екіншіден арыстан қуалаған жандар екен, қашқан жаны бар емес. Қашқан адам выживаю, ептеп жаша үшін жасағандар екен да. Жолбарыс деген байқасаң, бірден-бірден жүріп, алсыз жануарларды жейді. Арыстан бірігіп алып тұрып, ең күшті, ең чоң жануарларға асылады. Жирафқа секіріп атқан, пилге асылып атқан, аэропортқа барып атқан екен, шашылып, басталғанда еле Бішкектен шыққанда еле ппп деп бастап тұрды, ппп деп анан барғандан кейін аэропортқа жеткеннен кейін не болса паспортты ұмытып қалды деп тұр. Анан атаңның көрі ұша алмай қаламыз деп бәрі Бішкекке жөнеліп тұр, бұрылып қатып елесе ты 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 дейтінші. Анан үйге келгеннен кейін тамашалап қойдым деп қойтынші. Ансың арындай, мұның бәрі шешкеннен кейін айтып отырпай ғой, сұраулар бар еді депші. Шоң рахмат. Тағы бір жыл қайталап қой сұрағыңды балам. Келешек мұңдың ой-пікірі сен бүгін қандай дұға тілек қылсаң ошондай болады. Сен азыр игілікке жетіп жатсаң, бұл сенің игілігің емес. Бабалардың дуасы бар, ұқым тұқымды жақсы шығар, илімді қыл, білімді қыл, өз заманыңның тұлпары қыл, шығаны қыл деген. Сенің игілігің, бірақ ошол дуалар сөзсіз тиеді. Бая кран бар ғой, крандың өзінен су шықпайды да. Турбалар барып-барып бұлақ қуланады, ошол бұлақтардың суы саға тиіп жатады, ошон үшін игілікке жетіп жатасың. Келешек мұның қандай болсын қаласаң, емітен дуа қыл, е Құдай, бізден де жақсы қыл, бізден илімді қыл, білімді қыл. Ынтымақты қыл, күшті қуатты қыл, Қырғызстанның келешегін кең қыл, зоолоғынсын зор қыл. Дүниедегі державаға айлансық екен деп тілек қыла бергеле, тілекті жаратқан береді. Біз кейін кім оның үшін тілек қылған боламыз. Ошоға жараша сөзі болады, андан кейін өзі болады. Анан әрекет қыла бер әлі. Балаңа тәрбие бер. Ертең менен жаң түрлеген қызмен қадым бүде сөйлесем. Ишенін қой қыла. Бала менен сөйлессең, бала сенімен сөйлеседі деген. Екі айлық қадымгідей шындай қарайды дағы уу деп үн береді ғой, сөйлескен екен. Ал тұрғай төрелгенде сен үніңді таниды екен, атаның үнін таниды екен. Илім дәлел деді. Әрекетіңді қыла бер. Уақыт білбей жүре берсең, кейін бала да саған уақыт білбейді, өспейді дағы, өнбейді дағы, басқа жаққа кетіп қалсын. Анан келешек деген сөзге алданба қыла. Келешек ешқашан келмейді, ошон үшін келешек. Бүгінгі күнменен жаша, бастарыңды бүгін баста, таштарыңды бүгін ташта. Ертең деген сөз алдап қояды. Кеше бір депутат айтып отырды, умраға барып келем апам менен деп. Екіншісі бар, біраз ибадаттан алысырақ айттым. Сіз де барып келбейсіз бе десем, ЕМК жылы Құдай қаласа барамын деп отпай. ЕМК жылы. Сөз бересіз бе дедім, сөз беремін.
Söz berem. Sözün alıp koydum. Birok en pizilga çeyen kim bar kim jok bir Allah tala bilet. Ömürüz uzun kılsın. Gelecek mundun pikiri oşunday olat. Sen bugün alırağanday pikir kılsan oşuğa jarasha jaratkan beret. Tizmesin tüz kadim kudeli. Oşundan engin analizde başlayacağım. Plus minusların jaz. Bunun 5 plusu minus. 5 plusu minusun. Kaysının plusu göp olsa minusu göp törde avtomatik törde jok ot. Oşundan birinci azıraq kap geliş kerek de. Anı oşundan arasından bunu hareket kıl görü otkan doktorali olat. Medicina jaga o. Медиктер мен көбүрөөк сүйлөш. Колдон келсе эптеп, септеп, волонтер болуп кирип алып көр. Бизнес жагап аралашып көр, бирөөнүн жардамчысы болуп ал. Ошентип отуруп, процесстен өзүн көргөндө кадимкидей тенага келесиң. Мен юрфакты тандаган, бирок юрист болбойм деген чечимге биринчи курста 17 жашымда келген. Неге билесиңерби? Анткени сотко, прокуратурага, практикага бардым, ал жактагы ситуацияны көрдүм. Коррупцияны да көрдүм. Бүт эле бактысыздар келет экен. Урушмай, талашмай, кечеге бир туугандар, кечеге жубайлар, алимент, ошолорду көрдүм дагы, булар менен жүрө берсең өмүрүң мындай бозоруп кетет го дедим дагы, барбайм дедим. Юрфакты бүтүп министр культура болгон тарыхта мен эле болсом керек. Болбосо мен генпрокурор болом деп баргам ошол жакка. Ошого бул биринчиден, экинчиден кап, сен ошо катаны кайталаба. Атаң менен апаң тандаткан эмес да? Мен айтканды киесиң, мен айтканды жейсиң. Бул туура, бул туура эмес, оозуңду жап, ошол пикир менен жүрүп, азыр тандаганда кыйналып атасың. Кичинекей кезден балага тандоо укугун бериш керек. Анча-мынча кичинекей бала менен кеңеш кылыш керек экен. Билесиң, андан кеңеш деле чыкпайт. Бирок кандай деп ойлойсуң кызым деп койсоң, биринчиден өзүн маанилүү адам ойлойт, экинчиден жоопкерчилик пайда болот экен. А, менден да пикир сурайт экен, мен да ойлонушум керек экен деген.